Биз бүгүн, урматтуу жамаат, ошону да ылгабастан, ошол аркасында жетим сагир калып баратса дагы, ошонун малын сойдуруп алып туруп, ошол жерде былчылдатып этти жеп, уялбастан, бетибиз кызарбастан, жетимдердин акысын жеп чыгып кетип атабыз бүгүнкү күндө, мухтарам жамаат. Бул зулумдук, мухтарам жамаат, зулумдук. Акыретте бул үчүн жооп беребиз. Бир аксакал чыкпайт же бир молдеке ошол жерде, же молдолор канча айтканыбыз менен ошону колдогон адам чыкпайт, же бир аттуу баштуу дипломдуу бирөө чыкпайт. Молдеке туура айтып атат, артында жетимдер бар экен, биз мына урук туугандар колубуздан чыгарып, бир жилик алып келип, о сырттан келгендерди эптеп күтүп коелу, бир башка үйгө Бишкектен, Оштон келгендерди күтүп жөнөтүп коелу, эл жебей эле коелу деген бир адам чыкпайт. Жетим өлүп атабы, жесир калып атабы, көзүнөн кан агып атабы, бизге только гана эт жейишибиз керек, курсагыбызды тойдурушубуз керек. Ал эми жетимдин акысын жегенди пайгамбарыбыз Расул Акрам саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн мубарак хадисинде айтып койду: кимде ким жетимдин акысын жеген болсо, жетимдин малын, дүйнөсүн, этин жеген болсо, ал курсагына тозоктун отун толтуруптур деди. Алар түбөлүктө тозокто калуучулар деди. Абай болойлу, мухтарам жамаат. Боло берет экен деп, бирөөлөрдүн акысына кирип кетип, былчылдатып эт жегенди токтотойлу, мухтарам жамаат. Цивилизованный заманда жашап атабыз азыр. Ачка калган эч ким жок. Кайсыл үйгө барсаң, жок дегенде бир айга жете турган тамак аш бар бүгүнкү күндө. Анан обязательно бирөөдүкүнө барганда эт былчылдатып, устукан талашып, сен устукандын чоңун алып койдуң, мен кичинесин алып койдум деп ызылдашып аткандарды угабыз кээ бир жерлерден. Уят бул. Кээ бир жерлерде майыт койгон жерге барганда дагы устуканын бөлүп алып, жалгыз пакетке, жанагы майышке пакеттерге жанагы устукандын сөөгүн биягына чыгарып коюп туруп, үйдөн көтөрүп чыгып бараткандарды көрүп, зээниң кейип кетет да, ушунча ачууң келет да. Ачка калдың беле? Тойдон ал, ана ресторанда той берип атса, алгын. Ресторанда кудай тамак берип аткан болсо, ал чирип кетмек беле, ошол жерге таштандыга таштап жибермек беле? Алгын ошол жерден, пакет берсе, пакетке салып алып. Бирок өлгөн жерден алыш деген бул эң бир маданиятсыздык да, мухтарам жамаат. Ошодон тыйылышыбыз керек да. Урматтуу аксакалдар, жаштарга жакшы жолду көрсөтөйлү. Урматтуу аксакалдар, молдекелер, биз баштайлы ошону. Май чыккан жайдан таптакыр эч нерсе албаганга аракет кылайлычы. Ылгыбай калдык, жетим өлдүбү, жесир калдыбы, кээ бирөөлөр 90го чыкса, ой, той экен, алыш керек деп. Атаңдын башында той болобу? Ал атасынан 90 эмес, 100дөн ашып кетсе да, атасынан айрылып атат. Ал бечара бала чака зыркырап ыйлап туруп, көзүнөн кан агып атат. 90дон ашып кеткен апасынан айрылып ыйлап атат ошол. Той экен, той бул, алса болот деп коебуз. Атаңдын башында той болобу? Ошол бирөө ыйлап атса, анан сен той деп туруп, бирөөнүн дасторконун былчылдатып жегенибиз уят нерсе, мухтарам жамаат.